Выражает свое уважение Кыргызскому национальному университету имени Баласагына, КНУ. И имеет честь, было вы знаете, в прошлом году, в ноябре месяце, они оказали нам очень хорошую помощь. Факультет. Азиз. Я передаю микрофон Канату Джалиловичу. Бул технологиялар аркылуу биз факультеттерге дагы кошумча жардамдардын көп Çalışmalarım var. Teşekkür ederim sizler. Tanıştığım için çok memnun oldum. Eğer bana soracağınız Benim adım Преподаватель Мустафа Алтун. Я преподаватель турецкого языка в университете Сакария в Турции. Adel ve bugün ben sizinle tanıştığım için çok memnun oldum. Ve Азыркы учурда онлайн лекциянын күбөсү болуп жатабыз. Бул лекцияны Закария университетинин профессору түрк тили боюнча биздин экинчи курстун студенттери менен биринчи таанышуу лекциясы катарын жүргүзүп жатат. Бул лекция кыргыз түрк ресурстук борбордо жүрүп жатат. Мына мунун бүт баардык болгон жабдууларын ТИКА деген уюмдун жардамы менен биздин университеттин аудиториясында жайгаштырып, ушул жерде ушундай мүмкүнчүлүк алдык. Бул ошондой жардам берген үчүн биз абдан ыраазыбыз. Бирок бул борбордун эң негизги максаты бул биздин студенттерге башка багытта дагы, так илимдер болобу, гуманитардык илимдер болобу, ошол багыттагы окуп жаткан студенттерге дагы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берүү. Бул кандай мүмкүнчүлүктү ачат? Онлайн лекциялар, башка дагы жогорку даражадагы илимпоздорду, ар кайсы биздин улуттук университеттин менен келишим түзгөн партнер университеттер аркылуу ушундай мүмкүнчүлүктү пайдаланып, биздин студенттерге эң алдыңкы лекторлордун, профессорлордун лекциясын угууга мүмкүнчүлүк түзүп жатабыз. Merhabalar hocam. Tekrar hoş geldiniz. Çok sağ olun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Күбө болуп отурабыз. Пайдасы чоң болорун мен жакшы түшүнгөндүктөн, силерге дагы Андан бери мынакей сетевой университет. Бүгүн улуттук университетинде бир чоң майрам болуп жатат. Биздин Кыргыз университетинин базасында кыргыз түрк ресурстук борбору ачылып атат. Бул борбор болсо, Түркиядагы бир белгилүү бир илимпоз бар экен, медик Азиз Санжар атындагы, ошо коюп атат, ушунун намын коюп атат. Анан бул борбордун болсо баш аягына болсо 30 000 доллардын тереңдиги экен, 2 миллион сом чыгып атат. Бул жерде болсо жабдыктар бар, техникалык жабдыгы бар, баш аягы 31 компьютер, башка жабдыктар бүт баары бар. Бул болсо улуттук университеттен бир тыйын кетпеди, баардыгы тең биздин түрк туугандарыбыз жардам берди. Булар баардыгы тең биздин студенттерге багытталат. Бул борбор эртең менен саат 8:30дан кечки саат 6га чейин иштейт. Интернетибиз жакшы, аябай бүт баары жаңы алып келип берди, мебелден бери жаңы алып берди. Ушу балдардын келечеги деп, улуттук университетинде жакшы окуган балдар үчүн деп жасап атабыз иштин баарын. Студенттер окуйт эми. Студенттер окушат, ооба. Мугалимдер жетиштүү.